Кыргызстандын айыл жана шаарларынын жашоочуларынын жашоо сапатын жогорулатуу — мамлекеттин артыкчылыктуу милдети. Жашоо сапатынын реалдуу өсүшү көп жагынан жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын кызматкерлеринин, мэриялардын, айыл өкмөттөрүнүн жана жергиликтүү кеңештердин депутаттарынын квалификациясынан көз каранды. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына жардам катары жергиликтүү маанидеги маселелерди чечүүдөгү ийгиликтүү тажрыйба жөнүндөгү маалыматтарды ыкчам алмашуу үчүн жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыкты тажрыйбасынын электрондук порталы мыктыаймак.gov.kg түзүлдү. Портал жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын кадрдык потенциалын чыңдоо үчүн дайыма жаңыланып туруучу маалыматтардын, билимдин жана башкаруу тажрыйбаларынын актуалдуу булагы катары кызмат кылат. Портал жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары үчүн мыкты тажрыйбаларынын бай коллекциясына жол ачат. мыктыаймак.gov.kg бул жергиликтүү көйгөйлөрдү чечүүнүн ыкмаларын тез жана ыңгайлуу табуу, жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыкты тажрыйбасы менен таанышып, аны өз аймагында же шаарында колдонуу мүмкүнчүлүгү. Мыкты тажрыйбалар порталында муниципалдык документтердин, ченемдик укуктук актылардын үлгүлөрү жана формалары, гранттык жардам жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу тармагындагы өнүгүү долбоорлору тууралуу кабарлар, эксперттер жөнүндөгү маалыматтар, актуалдуу суроолорго жооптор топтолгон. Мисалы, таштанды чыгаруу тарифин кантип эсептөө керек, муниципалдык ишкананы кантип түзүү керек, жергиликтүү кеңештин акысын кантип тариздөө керек, жаштар менен ишти кандайча уюштуруу керек, тартип бузуулар боюнча комиссиянын ишин кантип уюштуруу керек, инвестор менен кандай келишим түзүү керек, жашоочулардын ортосундагы карама каршылыкты кантип жөнгө салуу керек. Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыкты тажрыйба порталы бул сиздин муниципалдык башкаруудагы жана жергиликтүү көйгөйлөрдү чечүүдөгү жеке жардамчыңыз.